Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Ыраазычылыктын душманы эмне? Эмне үчүн адам баласы толук кандуу Алла Таалага ыраазы боло албай жатат? Ыраазычылыктын душманы дүйнө жана дүнүйөгө, убактылуу нерселерге болгон жүрөктөгү мухаббат болуп эсептелет, сүйүү болуп эсептелет. Экинчи, жыргалчылыкты сүйүү болуп эсептелет. Туугандар, ашкере жыргалчылык дагы эмне болуп эсептелет экен? Ыраазычылыктын душманы болот. Ашкере кыйынчылык дагы ыраазычылыктын душманы болуп эсептелет. Ашкере кыйынчылыкты кайсы нерсени биз мисал катары берсек болот? Жакшы уккула, туугандар, шашпай сүйлөп атам, себеби оор тема. Ооба, оор тема болгондугу үчүн шашпай сөз тандап сүйлөп атам. Деке, эмне дедик? Ыраазычылыктын душманы эмне болот? Ашкере жыргалчылык, ошол жыргалчылыкты сүйүү, экинчи, ашкере кыйынчылык. Ал да ыраазычылыктын душманы болот. Ашкере жыргалчылык түшүнүктүү. Адам баласы эмненин напсисинин кулу болуп калат. Алла Тааланын эмес. Эмненин кулу болуп калат? Напсисинин кулу болуп калат. Напсисинин каалоосунун болсо, туугандарым, чеги жок. Напсинин каалоосунун чеги эч качан болбойт. Себеби Алла Таала инсанды ошондой жараткан. Биз инсанды жараттык, анын напсисин жараттык. Напсиге күнөөкөрлүктү дагы, такыбалыкты дагы жүктөдүк дейт Алла Субханала Таала. Сага бүгүн 1 сом беришет, бүгүн ага ыраазы болосуң, эртең буга ыраазы болбойсуң, 2 сомду каалайсың, ошентип кете берет. 1 соток жерге ээ болосуң, жок дейсиң, 10 болсун, 10ду беришет, 100 болсун, 100 болсо, жок, андан көбүрөөк болсун. Айылды берсе, экинчи айылга көз саласың. Шаар берилсе, экинчи шаарга, область берилсе, экинчи, мамлекет берилсе, кошуна мамлекетке көз саласың. Себеби бул сенин напсиң. Напсинин эмнеси жок, чеги жок.